Чоңуз. Мен сизди бир жерден көргөндөй болуп атам. А, Инстаграмдан көрүптүрмүн да. Тайырова деген сизби? Ооба. Жолуксам экен деп, жолуксамбы деп жүрдүм эле да негизичи. Эми жолуктук, көрдүңүзбү? Сиз таксисттерди жамандай бересизби? Эмнеге жамандай бересиз? Таксисттер өзү шарик болсоңор, отурган кыздын баардыгын эле «аялым жок, андай мындай» деп шарт этсеңер, аялыңар барыңар деле, анан жамандайбыз да. Баардыгы эле колдоп атат жамандаганымы. Эркектер колдобой атат да, чычалап кетип атат. Сен постоянно ушу Кузьминкиден көрөм да. Кузьминкиге эмнеге келесиң? Кузьминкиде эмне бар өзү? Кузьминкиге эмнеге келгенимдин себеби бар да, ака. Э, кой, карындаш, анчалык кетпи эми. Ар кандай адамдар бар да. Кузьминкиге келгенимдин себеби силерге окшогон мына такси акелерге кийим бар да, бул жакта «Кадам» деген маска бар, ошол жакты реклама кылганы келем. Өзүңөр жакшы, машинаңар жакшы жууп бууп карайсыңар. Өзүңөргө келгенде эле кийимиңер түлөп кеткен же сасып кеткен, шымыңар маңар болуп кеткен болуп чыгат да, ака. Мойнуңа алыш керек. Анан эле укмуштай болуп кыздар менен таанышканга неме болосуңар? Кийими пийимиңерге карап таанышат да кыздар дагы, эми бойдогуңар деле, аялыңар барыңар делечи. Ошого мына жакта «Кадам» Москваны постоянно реклама кылганы келем, ушул жакта силерде сапаттуу кийинсин деп. Арзан, ар немеде бул жакта скидка болуп турат. Бир мынандай машинаңызды токтотуп, кийине койсоңуз болот да, туурабы? Кузьминкиде биякта жакын эле экен да. Кайсы жакта? Жүр, көрсөтчү, кирели, чогуу кирип кийинип чыгайын мында. И басың анда, мына кийинип чыгың, сонун болуп аялыңызга барасыз, красавчик Жүрүңүзчү. болуп. Кирели, көрөлү. Ооба. Жүрүңүз. Мына магазинде, ака. Ушул магазинби? Таппай койдуң ачы эмнеге? Жүрөгүмдө такыр кетпеген ал кыз, жомоктой эч ким жетпеген. Кетким келбеди канча кет десең, жумшак Ушундай магазин бар ай экен. мени эриткен. Жүрүңүзчү. Мына «Кадам» дүкөнү, ака, магазин. Мынандай Мындай болгон курткаларды көрдүңүз да, 1490 рубльдан. 3 күн акция болот бул жерде. Жетишип ушундай курткалардан алып калышыңыздар керек. Мындай болгон сонун рубашка, жемпирлер 990 рубль болгону. 1000 эле сом экен. Ооба, бул жакта шымдар бар тогузга. Баягы неме, кыздарга тийишип, чай ичип неме болбой, ушуну алсаңыздар болот. Бул жакта мына караң, 99 рубль, эй, мынаны караң, болгону 99 рубль. Пальтону караң. Ооба, ишенбей атасызбы? Бул жакта шымдарды караң, 1490 рубльдан, мындай качественный шымдар. Мына ал жактагыларды караң, 1200 рубльдан. Качестволору жакшы экен булар. Ооба, ошон үчүн айтам да, ошон үчүн келем да мен. Мына келгенимдин себеби ошол. 3 күндүк скидкага жетишип, ушул жерден алып. Жигиттериңе бесплатно эле кийип алып кетесиң да. Ооба да. Э? Өзү комфорт айдайсыңар да, анан кийин спортивный кийинип аласыңар да, талтай отуруп аласыңар түлөгөн шымдар мененчи. Ооба, анан мындан карасаңыздар, комфортко мындай классический, полуклассик кийимдерди кийип алсаңыздар, чыккыйып каласыңар да. Булардын деле ценаларын караң, 3 күн скидка болот. 750гө мындай рубашкаларды алып кийсеңиз болот, мындай жемпирлерди алып кийсеңиз болот 1400гө. Мына жерлердегилерди караң, мыналарды караң, бүт ушундайларды алып кийсеңиз болот да. Качестволору Например, бирок жакшы экен да, э. 1400гө мындай жемпирди сизге бербейт да эч жердечи. Мени көбүнчө такси мекенеште көрөт да. Ооба, ошон үчүн айтып Күтүп көрөт да атпаймынбы. муну. Ооба. Сонун экен качестволору. Мекенеште ушул жака эле мага жакты негизичи. Ошол келгенимдин себеби ушундай болгон кийимдерди кийип алып, чыккыйып, мындай чек жейип такси айдасаңар, жарашып калат. Анан кыздар менен дагы мындай таанышканда коркпой таанышасыңар да. Отказ бербейт. Анан себеп өзүңөрдө экен, эмне кыздар тийишсе качкан, эмне таксисттерге асылган себеби үйдө Кийимдер баягы экен да, э. Кийимде. Адамдын көркү кийимде болуп атпайбы. Адамдын көркү кийим. Анан баягы жаткан жериңерден эле чачыңар тарабай эле, бетиңерди жубай эле чыгып такси айдап кете бересиңер, таксинин ичи сасып кетет да, машинанын ичи. Бирок эми таксисттерди көп жамандабаңыз. Кийим алып, жакшы кийинип турса, жамандабайбызбы? Ооба, бирок кетип тура. Обувьта издегендер болот да негизичи, бут кийим издегендерчи. Мына ал жакта мына караң, качественный 2000 эле бут сом экен. кийимдер 2000 эле сом, ооба, 1900 рубльдан. Анан баягы кээ биркилер тапочка кийип отуруп алат экен кышта дагы, уялтып адамды. Бутун карасаң эле тапочка болот, үстүн карасаң бир беле да. Ошого мындай кийимдерди мына жакшынакай болуп алып кийсе болот. Мына лилингдер бар да, оригинальный, ушуларды кийип алса, суу өтпөйт, мындай комфортно, сонун болуп отурат да. Аппак носкини кийип алып отурсачы таксиде деле, мындай өзүн сыйлаш керек да. Тапочка кийип, мынтип талтай отуруп албай, бутун Ушуну карайсың аппак да. ботустан алып туруп, э. Ооба. Спортивкалар жок, спортивный классика алып туруп, анан комфортно иштеш керек экен, туурабы? Ооба да. Биякта да бар экен, Мээрим. Ооба. Сумкалар бар экен. Ушул жакта да документ салганга бул таксисттерге негизи керек деле эмес болчу. Мына ушу таксисттердин көйгөйү ушу бут кийим да негизичи. Ана жакшынакай болуп кийинип алса, мына. Өтө арзан да, мына сонун сапаттуу кийимдер ушу Кадам Москвада. Ошон үчүн келем да тез тез. Туура. А еще бияктан кийим алып, 7000 сомго кийим алсаң, бияктан лотерея ойнотуп атыптыр. 7000 сомго алат экенсиң дагы, номер телефонду алат экенсиң, бияка таштап коет экенсиң. Электровелик, акчалай сыйлыктар. Өтө сонун да бирок, э? Ооба. Ошондо вообще кийимди алып аласың, айфонду утуп аласың, муну да утуп аласың да. Ооба да, ошону бул жакта таксисттерге айтып койсоңуз, утуп аласың. Так что, мекенештер, келиңиздер, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мунун баары, конечно, тамаша. А так чындыгында сонун кийимдер бар. Келип кийинип, чек жейип, зыңкыйып кетиңиздер. Мекендештер, такси жамааты, албетте, мунун баары тамаша, менин экөө тамашалап койдук. Бирок чындыгында биякта кийимдин баары арзан экен. 2000 сомдон, даже 2000 сом эмес, 1900 сомдон кийимдер, 900 сомдон водолазка бар экен, 900төн шымдар бар экен. Менин могу 99тан пальто бар экен. 26сы, 27си, 28и бул жакта скидкалар болот. Келе бересиздер, такси жамааты. Сонун болуп кийинип кетсеңиздер болот. Розыгрыштар ойнотулуп атат. Азыр дагы уланууда. 10-январга чейин жетишип, розыгрыштын ээси болуп калышыңыз мүмкүн. Бул жакта сертификаттар, акчалай сыйлыктар жана ошондой эле мындай велик, самокат и эң алдыңкы байге бул iPhone 17 болгон, э. Бул жака келе бересиздер. Мына өзүңүздөр көргөндөй, бул бүт акциялар. Мындай 1900гө куртка ала албайсыздар, таксисттер. Мындай 900гө мындай рубашкаларды, джемперлерди ала албайсыздар 990 рубльга. Мына бул жакта 9 рубльдан шымдар, мындай сонун жумшак. Сиз айтып коюңуз эми өзүңүз, жактыбы кийим? Кийим сонун. Кийим. Таксисттерге туура эле маалымат берет экенби? Туура эле. Ана келип Кадам Москвадан 3 күндүк скидкага жетишип, кийим кылып кетсеңиздер болот. Күтөбүз. Метро Кузьминки, метро Бауманская сиздерди күтөт. Адрес: Волгоградский проспект, 111, метро Кузьминкиники. Бауманскаяныкын билбейм. Мынакей, достор, колумдагы iPhone 17 розыгрышка. Мээрим, дагы эмне эле? Ооба, iPhone 17 биринчи орунга жана ушундай башка байгелер, электровеликтер жана башка дагы сертификаттар, акчалай сыйлыктар бар. Бул жактан 7000ден ашык соода кылган болсо, сөзсүз ушул байгелердин ээси болуп калышы мүмкүн. Бул жактан атын жазат, немеси оңой да, бул жака калтырып кетет и ошол адамды звонок кылып, сиз айтмакчы, чалып, сиз баш байгенин ээси болдуңуз деп сүйүнтүп калышы мүмкүн биздин мекендештерди. Кадам Москвада ушундай 10-январга чейин уланат жана бул 3 күндүк акциялар дагы эртеңден баштап башталат уже. Розыгрыш 10-январга чейин уланат. Көбүңүздөр сурайсыздар, жетиштикпи деп. Ооба, жетишесиздер розыгрышка. Баш байгелер ушулар. Скидка болсо, акциялар болсо Кадам Москвасында 3 күн гана болот, билесиздер. 3 күндө жетишип, бул жактан кийим ала бересиздер. Атыңыздарды жазып, бул жака калтырып кетсеңиздер, бул баш байгелердин ээси балким сиз болуп калышыңыз мүмкүн. Адрес боюнча ушул Кадам Москвага келе берсеңиз болот. Күтөбүз.